Спортчы Даниэль Бегалиев дүйнө мырзасы 2019 сынагында байгелүү орунга ээ болду. 6 августтан 24 августка чейин Филиппиндин борбору Манила шаарында жыл сайын өтө турган Мистер Уолт 2019 сынагы өттү. Кыргыз мамлекеттин атынан катышкан ырчы Даниэль Бегалиев үнү боюнча талант шоу сынагынан 2 орунду алды. Бул тууралуу ал социалдык тармактагы баракчасына жазып чыкты. Бул сынактан мен көптөгөн тажрыйба алдым. Кызыктуу сапар болду жана жаңы досторду таптым. Эң негизгиси кыргыз мамлекетимди бүт дүйнөгө тааныттым десем деле болот. Биздин мамлекет тарыхта калат. Анткени биринчи жолу мен мырзалардын арасынан сынакка катышып жатам. Дагы көптөгөн сынактар болот. Мындан аркаларында биринчи орунду алып келүүгө болгон аракетимди жумшайм деп жазат ал. Дүйнө мырзасы сынагы 1996 жылдан бери өткөрүлүп келет. Быйылкы жылдагы сынакка 80 жакын өлкөлөрдүн өкүлдөрү катышты. Эл аралык сынакта ар түрдүү спорттук мелдештер, тамак жасоо жана башка сынактар орун алды. Маалымат булагы Супер Кеже. И наконец-таки начать жизнь такую, о которой вы всегда мечтали. Вот. Так что всем большой удачи и удачных вам ставок.